Ассаламу алейкум рахматуллах, урматтуу жамаат. Кудай кааласа, мына көмүрлөрүбүздү капташты баштадык. Алайдын орешка көмүрү. Алла субханаху ва таала кылган ихсандарды кабыл кылсын, дүйнө жана акыретте бактылуулук берсин, ар дайым ушундай элибизге кызмат кыла турган инсандардын катарынан кылсын. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ихсан кылып жардам кылган бүт туугандарыбыздан Алла субханаху ва таала ыраазы болсун, иншаллах. Кадырбектин кызы Аселя кызыбызга азыр төрт чүптө көмүр берип атабыз. 240 кило көмүр, кудай кааласа. Буту менен сүрөт чызганы. Балдар, жаба беребиз, а, иншалла. Алла ыраазы болсун. Атаң келсе, айтып коесуң, а, кызым, балам, а? Макулбу? Ассаламу алейкум. Данияр уулу Элдияр. Бул бала дагы ошол бир 20 жылдан бери мүмкүнчүлүгү чектелген оорукчан. Алла таала шыпа берсин. Иштетип коесуздар, кудай кааласа. Дагы болсо, дагы алып келе беребиз. Аз аздан болсо дагы. Ассаламу алейкум. Азыр бул үй бүлөдө төртөө дедиңизби? Төртөө тең мүмкүнчүлүгү чектелген. Бул бүлөгө дагы ушундай чиптада каптарды берип коюп атабыз. Мына балдарыбыз ташып атат. Алла ыраазы болсун. Балдар дагы мейман балдар. Алла кабыл кылсын. Алладан мүмкүнчүлүгү болуп, бир туугандар качан болсо дагы бир ниет кылсак, ушул үйлөрдү чоңойтуп салып берсек болот. Шартын кылып, ичинде душтарын кылып, ажатканаларын кылып, себеби бул үй бүлөдө баардыгы канча, биринчи, экинчи группадагылар, а? Сен бул жака тартпай эле кое берейин, а? Ооба. Бирок ошол оорукчан да группада турат. Бизде айыл өкмөттө булар. Бул үй бүлөгө дагы төрт чүп, бул баягы чоң чипталардан 60 килодан кылып салынган. Ушундай орточо эсеп менен. Алла ыраазы болсун. Болуптур, кызым, рахмат, а. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бердикул акабыз 14 балалуу үй бүлө. Жеңе, кандайсыз? Ва алейкум ассалам. Кичине көмүр алып келдик сизге. Ооба. Ооба, 200 ашыгы менен, кудай кааласа, азыр мен жазып алып чыгам, а, балдар. Болуптур. Жигиттер, түшүрөлү, түшүрөлү. Ооба. Америка батып калды. Ассаламу алейкум рахматуллах. Дагы кийинки муктаж үй бүлөбүзгө төрт чүптө көмүр келди, кудай кааласа. Алланын рахматы менен. Төрт чүптө берилди. Алла ыраазы болсун, дуа алып коесуздар, кудай кааласа. Так, Эгемберди аканын үйүнө дагы төрт чүптө көмүр чыгып койдук. Бул үй бүлөдө дагы бир муктаж кызы бар. Колтук таягы менен жүрөт. Ооба, ошо төрт чүптө чыгып коебуз, а, ушуну. 200 кило ашыгы менен болот. Кудай кааласа. Ай, машалла, машалла, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Жигиттер, бул конокко келген балдарыбыз Алланын ыраазылыгы үчүн мээнет кылышып атат. Мына. Бирок Эрбол таксыр менен Нурдөлөт таксыр. Машалла, Алла ыраазы болсун. А бир Лазигат эжебизге дагы, кудай кааласа, төрт чүптө көмүр таштап койдук. Алла ыраазы болсун. Рахмат чоң, а. Так, дагы төрт чүптө көмүрүбүз калды. Азыр мына Датка аканын аялына беребиз, кудай кааласа. Балдар, кеттик. Мына төрт чүптө. Датка аканын аялына дагы төрт чүптө көмүр алып келдик, кудай кааласа. Ооба. А, машалла. Жеңе, бир ушуларга бир дуа кылып койбойсузбу? А, машалла. Болуптур. Алла ыраазы болсун силерге дагы, бактылуу болуңар. Амин. Ихсан кылгандар, ооба. Амин. Рахмат сизге. Амин. Алла рахмат чоң. Ооба, бир эле жыл азыр, машалла. Алла ыраазы болсун. Мына, кудай кааласа, 200 кило ашык төрт чүптө түшүрдүк буга дагы. Болуптур, жеңе, рахмат чоң. Хоп. Так, кудай кааласа, үчүнчү рейсти баштадык, машалла, Алла ыраазы болсун, жигиттер. Машалла. Үчүнчү рейс жүктөп атабыз, кудай кааласа, лабо менен. 16 чипта, 20 чиптадан салып алып барып атабыз, машалла. Кудай кааласа. Алла ыраазы болсун. Бияктан ак орешка калды, кудай кааласа, дагы эле. Алла таала кылган ихсандарын кабыл кылсын. Машалла. Кызмат кылып аткан меймандардан Алла ыраазы болсун. Өзү бир туугандарыбыз ушунча мээнет кылып атат, машалла. Салам алейкум. Алла үчүн өзүнүн убактыны, жанын берип, бир сом тыйын албай аракет кылып атат, машалла. Ассаламу алейкум, жамаат. Максат эжебизге дагы төрт чүптө көмүр алып келдик. Кудай кааласа, жаап турса, Алладан болуп ошо кылгандарга бир дуа кылып коесузбу? Ким эле, ким эле? Эл да, эмне, эл, элибиз да. Ооба. Амин. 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 Эч жерден кем болбосо, бизге кандай жардам берсе, Алла Таала ошончолук Амин. Ойгон тилектерине жетип, ойлогон каждый ошол максаттар, тилектер кабыл болсун. Амин. Ошолордун дагы. Айтканыңыз келсин, кудай кааласа. Мына кызмат кылган балдарга да Алла Таала ден соолук берсин, өмүр бак берсин. Амин. Эч жерден кем болбогула. Амин. Бизге кандай кызмат кылсаң, Алла Таала ошончо жакшылар берет. Алла ыраазы болсун, рахмат. Азыр бул жигиттер уже үчүнчү рейс лабону таратып атабыз. Кудай кааласа, бүгүн ошол 3-4 тонна көмүрүбүз бар. Муктаждарга ошо төрт чүптөн кылып беришке аракет кылып атабыз, аз аздан болсо дагы жагып турса. Так, номер 35 беле, 36, Соцгородоктогу Бексултан беле балаңыздын аты? Нуртилек балабыз. Баягы комада жаткан балабызга дагы ошол төрт чүпкө көмүр берип кетип атабыз. Алла үчүн жагып коесуздар. Кудай кааласа, ыраазылыкка иштетип, кудай кааласа, ошо кылгандарга бир дуа кылып койсоңуз, эже. Мен бияктан жерде тартып атам, добушуңуз келет. Амин. Ушу жалпы салым кошкон инсандардын Амин. баарын Алла Таала ыраазы болсун. Амин. Өзүңүздөр менен туруштарыңызга Амин. тапкан баракасын берсин. Бизге окшогон инсандарды эстеп, ушинтип турасыздар. Айтканыңыз келсин. Эки дүйнө бактылуу болуңуз. Амин. Алла дагы тапса, дагы алып келе беребиз, эже. Болду, кел, болду, нан басып. Соцгородок 101-үй бүлө, Элдос балабыз бар. Бул жерде мүмкүнчүлүгү чектелген ошол балабызга дагы азыр төрт чүптө ошо 200 кило ашыгы менен көмүр берип атабыз. Орешка алайдыкы, жагып турасыздар. Кудай кааласа, ошо эмне тапсак сиздердики, кудай кааласа, эмне тапсак силердики. Бүгүн ошол. Сизге неме бир эже. Болуптур, рахмат. Мына добушуңузга. Алла таала ошо кылган ихсандардан ыраазы болсун, эки дүйнө абатын берип, тапканына ыйманын Аллахым береке берсин ылайым. Рахмат, эжеке. Ассаламу алейкум. Аладдинова Роза кызыбызга дагы бүгүн азыр төрт чүптө көмүрүбүз бар. Алла таала эсен аман ушун жаап турса, кудай кааласа, жагын беребиз. Роза кызым, кандайсың, эжеке? Жакшысыңбы, тынчсыңбы? Жакшы болуп калыптасыңбы? Ай, молодец, молодец. Эже, мындай дуа кылып койсоңуз. Айдайм силер сизге берсиңер, Алла силерге берсин, ошо бергенде өмүр узун болсун. Силерге рахмат. Амин. Силерден рахмат. Айтканыңыз келсин. Ушул кылган ихсан кылган балдарга, кызмат кылган балдарга Алла. Кандай, жакшысыңбы, тынчсыңбы? Так, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Саат кечкирип калды. Бүгүн азыр төртүнчү рейс жүктөп атабыз уже, буюрса. Алла ыраазы болсун бир туугандарыбыздан, ихсан кылган ар бир жарандарыбыздан, машалла. Караңыздар, чоң чоң чүптарга салдык. Бул ар бир чүптө 60 килодан болуп кетти, машалла. Так, Алапаков 101, Шабданова Наргиза, мүмкүнчүлүгү чектелген жолдошу Талайбек экөө тең уруксандарга дагы 200 кило ашыгы менен көмүр алып келдик. Азыр кудай кааласа, түшүрөбүз, иншалла. Чыкпай атат го булар. Алапаков көчө. Тапканыбызды берип атабыз. Списокко ошо карап үлгүрө алып атабыз. Көмүрүбүз бар болушунча бүгүн беребиз. Анан кийин дагы көмүрүбүз келип калганда дагы, иншалла, беребиз, кудай кааласа. Шабданова Наргиза, мүмкүнчүлүгү чектелген кызыбызга дагы буяка чоң чүптөдөн төрт чүптө таштадык. Өзү жумушта экен, келип алып алат буюрса. Кеттик азыр. Урматтуу жамаат, ассаламу алейкум. Дагы бир муктаж үй бүлөгө көмүр алып. Так, бул үй бүлөгө дагы, ооба, ошол жерге төгөрөбүз да, таштайбыз да. Балдар, молодец, машалла, Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум рахматуллах. Бүгүн 10 декабрь 2025 жыл. Куршап Багда Курбанова айыл коңшусу бар. Ошол жерде эки муктаж үй бүлөбүз бар. Аларга дагы бүгүн аз аздан болсо дагы көмүр алып кетип атабыз. Алла насип кылса, кийин дагы беребиз. Ушинтип 2 жумада бир, 3 жумада бир көмүр таратып тура беребиз. Урматтуу жамаат, Аллах субханаху ва тааланын ырайымы, мээрими болгон момун мусулмандарга канчаланган бүгүнкү күндө бүт туугандарыбыз кол кабыш кылып, ихсан кылып, жардам кылып атасыздар. Аллах субханаху ва таала сиздерди тапканыңыздарга, ыйманыңыздарга, өмүрүңүздөргө, ден соолугуңуздарга, урпактарыңызга береке берсин. Караңыздар, канчалаган үй бүлөлөр бар, ушундай айылдын четинде жашайт, айылдын четинде. Бирок буларга дагы тирикчилик керек, булардын дагы үйү жылууланыш керек. Ошон үчүн көбүнчө биз эскертип айтабыз. Алыста жүргөн, мусапырчылыкта жүргөн бүт туугандарыбыз иштеп атасыздар, Алла ыраазы болсун. Бирок сиздердин ихсаныңыздар менен ушул иштер бүтүп атат. Комплекске келдик, урматтуу жамаат. Бул жерде дагы эки муктаж үй бүлө бар. Ошол эки муктаж үй бүлөгө дагы мына көмүрлөрдү түшүрүп атабыз. Кудай кааласа, Алла таала мээримдүү кылып берсе. Бирөөсү ошол Алмазбек, бирөөсү баягы Жазгүл карындашыбыздын үйү, чектелгендер. Ушу ихсан кылгандарды бир дуа алып коюңуз, амин. Аллахтын күнгө берсин, жакшы иштерге. Амин. Жардам берип, абдан бактылуу болгула, жолуңар ачык болсун, бактылуу болгула. Амин. Жакшы күндөрү насип болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун, рахмат чоң. Ассаламу алейкум рахматуллах. Урматтуу жамаат, Алапаков 15 Кадырова Таттыгүл кызыбызга дагы баягы мына Шагымды жолуна жүргөндө мына каналдын боюндагы муктаж үй бүлөбүзгө дагы ошол кызы оорукчан, ошол ДЦП кесели бар, ошол көмүр берип кетип атабыз. Ихсан кылгандардан Алла ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу берсин. Машалла, кудай кааласа, бешинчи.